Урматтуу Медиа Хабтын көрөрманы, биз мынакей азыр бул компаниянын башында турган, бул компанияны Кыргызстанга алып келген деген адамга чалып жатабыз. Кайсы жылдары алып келдиңиз эле? 2014. 2014-жылы келишим түзүппү, кандай кылып алып келдиңиз эле? Бул через интернет кете турган нерсе да. Компанияны Кыргызстанга алып келгенде, Кыргызстанда катталды беле? Бул Кыргызстанга эч ким алып келген жок. Элге жайылтып аткан сиз турбайсызбы, э? Башында тургандардансызбы? Ооба, элдерге через соцсеть айтып, мага деле через соцсеть келген. Кыргызстанда катталганбы сиздер, анткени Кыргызстанда катталышым кереги жок. Когда бул транспорт Кыргызстанга келгенде, ошондо анан кийин катталат да. Бирок Азыр бул Кыргызстанга келе элек. Бирок элден акча жыйнап баштаптырсыздар 2014-төн бери. Канча адам салды акча 2014-төн бери? Ал соцсеттен кетет да, ал соцсеттен кетет. Это невозможно контролировать, кто как что делает. Акчалар кантип көзөмөлдөнүп атат, эже, элдин салган акчасы? Акча көзөмөлдөнбөйт, ал ар бир адам өзү көзөмөлдөйт да. Мисалы, акчаны салгандан кийин кайра дивиденд кылып кайтарылып берилет деп атат, э, ошол баягы капсулалар иштеп баштагандачы. Ал кандай негизде берилип баштайт экен? Компания кантип кайтарып баштайт? Анын баарын эметебиз да, көрөбүз да, кандай болуп эметерин. Кантип көрөсүздөр? Сиздер 2014-жылдан бери элден акча жыйнап атыпсыздар. Кантип көрөсүздөр? Эмне, план жокпу же жашырып Эч ким атасызбы? жыйнаган жок, эч ким жыйнаган жок. Бүгүнкү күнгө чейин кандай иш чаралар аткарылды? Мисалы, 2014-жылы келип атса Кыргызстанга. 2014. Кыргыздар. Биздин Кыргызстанда. Кыргыздар ошо мындай инвестиция кылып баштаптыр да. Демекчи, кандай иш чаралар аткарылды? Кыргызстанда эч кандай иш чара аткарылган жок. Анан сиздер элден кантип акча чогултуп атасыздар? Эмне деп чогултуп атасыздар, Кыргызстанда эч Биз нерсе чогулткан болсо? жокпуз элден. Баягы элден акча чогултат экен компаниячы эмнегедир. Биз акча чогултпайбыз. Кийин могу компанияга бир нерсе болсо, жоопкерчиликти сиз аласызбы? Биз маалымат эле берип атабыз. Демек, жоопкерчиликти сиз аласызбы? Иә. Элдин акчасына жоопкерчиликти сиз аласызбы? Себеби сиз маалымат берип атыптырсыз. Могу жерде ар кайсы офистерде маалыматтар таратылып атыптыр. Жоопкерчиликти аласызбы сиз кийин?